Toprak taanıcılardan kovumu деп koyuyor. Aha. Toprak taanıcılardan kovumu Kırgızstanda. Bu Aman Mamıtovich'in adından koyulganda. Aman Mamıtovich быйыл Mamıtov ошо академик топrak таануу илимин ошо биздин Кыргызстанга жайылтып, жайылткандан мурун жаңы мындай илимий негиздерин түзүп келген адам академик 95 жылдыгынын атына арнап ошо быйыл мындай талай экспедициясын анан кийин эл аралык илимий практикалык конференция уюштурганбыз. Мына ошон үчүн ошонун максатын аткарууда биз попутно ошону менен бирге могу Кыргызстандын чөлкөүндөгү бүт топурактардын түрлөрүнө топурактын кыртышынын илимий изилдөө негизиндеги бүт мындай описаниясын сүрөттөмөсүн алыш үчүн ушундай разрез деп коет. Эми разрез деп кыртыш деп эле коеюнчу, жердин кыртышын алып, топурактын кыртышын алып ушундай тиги боорке азыр деген мына могу жерде коңур топурак, ылдый жакта боз топурак, анан ошолордун түрлөрү кандай процесс келгенин биз издеп. Эми мындай конференциялар жыл сайын уюшулат. Быйылкы жылы ошо мына биз келген биякта Новосибирскийден Барсуков деген илимий изилдөөчү ал дагы биз менен кошо келип, мурдагы күнгө түшүптүр Кыргызстанга учуп келип, ал да биз менен жүрөт ушу топуракты кыртышын изилдеп. Ошо негизинен биздики топурак кыртышын изилдөө боюнча илимий практикалык эл аралык конференцияны өткөрүү. Аны менен катары 3 күндүн ичинде жөн эле өткөрө бербей, мына бүгүнкү ушундай эл кутуу деген талас төрөөнүндөгү майрамга катышып, ошо менен бирге. Анан дагы бияктагы силер менен жолугушуп, мындай бул жаратылыш паркы мындай проектте жок болчу. Бул тиги программабызда паркты айтып атпайсыздар. Паркта эмеде айтылган эмес да биздин тиги эмеде. Программада жок болчу, бирок мынакей канекей айтып, ушундай деп туруп атайын бияка алып келип калды. Ошол негизи. Жакшы, чоң рахмат. Биздин тиги топурак кыртышын изилдөөчүлөрдүн коому Аман Мамытович Мамытов атында. Өзү бир 50дөй адам, 50дөйдө ушундай 50дөй илимий изилдөөчүлөр ушул эмеге кирет да коомго. Жакшы. Анын мааниси, ошо мааниси терең. Биз деген азыр биздин тиги республикада ошо топурак кыртышын изилдөөчү коому мондай институт түзүүнү багыттап атат. Бул убагында жоголуп кеткен да институт. Ушундай изилдөөлөрдү жүргүзүүдөгү бул жаратылышта биздин экологияга эң эле бааниси чоң. Эмне үчүн дегенде өзүңөр билесиңер, жер кыртышы бул негизи топурак, бул негизги жаратылыш ресурсу. Анын үстүндө баары пайда болот. Жаныбарлар, кумурскалар. Булут басып турбайбы? Ушунун аркасында чоку бар дагы ушундай. Ал Чыңгыздын чокусу. Манас чокусу, могу кырдын аркасындагы чоку. Бизге карайт Кара-Бура мамлекеттик жаратылыш паркына карайт. Ушул жерден аян бизде 62.400 гектар жер. Парктыкы. Бул үчкөл деп коет. Üstünde göl var, birinde 2 göl var. Birisi de Tunuk'ta. Kaysı yerinde? Ayşe. Bulakta Lövü'den düşkönü de bilmem. Onlar kısayın çoğularında koyup, kaban çukurdu. Manası çok ısınastı. Шаардан атайын илимий экспедиция кылабыз деп, ошо топурактын кыртышын анализдейбиз деп атайын илимий изилдөөчүлөр келген экен. Азыр биз дагы ошолор менен чогуу ошол топурак алына турган жерге барат. Son göremezsin. Görüp atasın mı? Suunun tamamı. Suunda yeni tipesini emez. Ananın üstüne o dileğini proces. Halanka var mı ya? Бура районунун жаратылыш паркында азыр топуракты изилдөө боюнча жана топуракты коргоо боюнча атайын илим жактоочулар жана Кыргызстандын эң алдыңкы топурак таануучулары менен биргеликте ушул жерде конференцияда турабыз. Азыр деген биз бул Кара-Бура районунун жаратылыш паркынын топурактарын изилдеп, атайын структураларын байкап, ушул жерде ушундай иш-чара болуп жатат.
Al bir şey ne? Başını sayıp koyuyorlar. Ay şuruk yok. Nağı gelesine. Çaçıkay. Ana neymi bulut. Ümit Ay yapar. Bunda ne tip bir şey degenim? Ümit Ay sayıp. Bu neti ara yok kalgan yerde bir yakınına pravi bir nak koymayın. Вот здесь. Обычно раз здесь вот так катаете. Вот запомните. Вот. Buna артымызды қарамыз. Вот. Мына разрез монда болады. Монда ашты. Анан эми описание кылганда обязательно психолог жакты карап жасайт. Ошо правильно, да? Потому что процесс такой. Жазып коюбуз. А дердина. Вот çöptürdü yazdыңар да, бар. Мына морек эме. Иштелесиз да? Эмне? Эме. Морек эме? Морек Талас мамлекеттик университетинин ректору Упенов Айбек Шерипбекович. Мен өзүм адистигим боюнча, илим ишим боюнча топурактануучу эколог болом. Бүгүнкү күнүбүз ушул 23 июндан тартып Талас мамлекеттик университетинин базасында Кыргызстандагы академик Аман Мамытовичтин атындагы топурактануучулар коомунун кезектеги илимий практикалык конференциясы өткөрүлүп атат. Азыркы күнү бүгүнкү күнү ушул Кара Бура мамлекеттик жаралыш паркында дагы биз ушул топурактын профилин сүрөттөө боюнча экспедицияда жүрүп атабыз. Сиз өзүңүздөр мынакей бул жерде аралашып аткан кесиптеште көрүп тургандай, бул Кыргызстандагы алдыңкы тажрыйбалуу илимдин алдындагы топурактануучулар менен чогуу биргелешип, ошо менен биргеле кесиптештермен биргеле келечектеги муун студенттердин дагы аспиранттардын катышуусу менен мынакей бүгүнкү азыркы иш чарабыз бул да баса белгилеп кетиш керек. Кара Бура мамлекеттик жаралыш паркынын дагы топурактын профилин сүрөттөп, профилдик жагынан мүнөздөмөсүн алып, андан тышкары химиялык анализ менен дагы кийинки илим иштерге, кийинки өнүгүүгө эсеп алуу багытында иш алып баруудабыз. Бул мындай экспедиция албетте биз ойлойбуз, бул өзгөчө жаңы үйрөнүп аткан топурактануучунун абдан жакшы мүмкүнчүлүк. Ошо менен биргеле биздин Кыргызстандын топурактануучулардын максаты топурактын асылдуулугун, күрдүүлүгүн, экологиясын мындан ары сактоо, өнүктүрүү багытында иш чара катары өткөрүү экенин белгилеп койсок болот. Камковатыш, карача. Горизонт. Выделение есть корней, там ничего нет. 27'den 55'e çeyin. Mana. Svetli elçin горизонт. Ana Alevi yat demekten fayda olur. Yine görüyor da ana blokmuş, uflatmış. Ana neyse состояние свежее, göçüyor murdağını жаан. Жит болот да, бүкүл жуттан мына. Жуттак көзүңөр болот да. Бул процесс эме темирдин 3 валенти. То есть муну аябай суу аябай баскан закладки и описание почвенного разреза участниками научно-практической конференции, посвященной 95-летию со дня рождения академика Мамытова. Это известный почвовед, который впервые начал исследование почв Кыргызстана. Мы находимся в Карабуринском национальном парке, обследуем почвы летних пастбищ. Здесь присутствуют представители из Российской Федерации, с Казахстана, со всех областей Кыргызстана, Орской, Нарынской, Иссыкульской, Чуйской областей, из города Бишкек. Данная конференция, значит, данная выездная экспедиция организована для участников данной конференции, на которой присутствуют студенты, аспиранты, магистранты, соискатели, ученые, которые собрались со всего Кыргызстана и не только с нашей республики, но и с дальнего и ближнего зарубежья. Суунун алдындагы асадак болчу да бар. Сымов болуп келген. 57'ten кийин, 56'ten кийин ниже к 100 метра. Ярко проявляется. Көрүп атасыңар, эң биринчи моореки. Очень уплатен, жазын.